Улам кыргызстандыктар. Биз турган жер эки нарын. Уш жерден эки суу кошулат. Мол түшүп аткан суу нарындын таза өзүнүн мөңгү суусу. Кирип аткан кесиндегиси. А мол суу кумтөр жактан келген суу. Көрүп алгыла кирдилигин. Карачы канчалык кир. Мына азыр силерге көргөзсөм эки суу кошулган жерин көрөсүңөр. Мынакей мөңгүнүн суусу боп-бос болуп, кумтөрдө түшкөн суу капкара болуп түшөт. Ушуга көңүл буруп коюла кыргызстандыктар.